Рахмат, урматтуу Мухаммедкалый Дүйшекеевич. Бүгүнкү күндөгү күндүн темасы бул өкмөттүн отчету эмес болсо керек. Ата журт үчүн бүгүнкү күндө эң актуалдуу маселе бул өкмөттүн ишинин уланышы эмес, бул бир улуттун ууланышы болуп турат, Кызыл Омполдогу кырдаал болуп турат. Эл үчүн эң ириде экономика эсеби эмес, экономия да эсеби эмес, эл үчүн эртеңки экология эсеп. Бүгүнкү күндө эл ууга каршы, өкмөт чууга каршы, эки ан жолу отурабыз. Сиз буга чейин эки үч депутаттын суроосуна жооп бердиңиз, бирок тайсалдатып, баягы комиссиянын корутундусу дедиңиз да. Мына сиздин эксперттериңиздин корутундусу. Рустам Абдыкалыков айтып атат, бул проект прошел государственную экологическую экспертизу деп атат, долбоор жакшы деп атат. Эдил Осмонбетов айтып атат, экологически чистая дейт. Андан башка экс премьер Апас Жумагулов деген айтыптыр, бул жашыл технология, бул жакшы технология, аны иштетишибиз керек деп атат да. Апастын корутундусу бул опасный корутунду. Бул эксперттердин пикири эмес, бул элдин пикири керек. Элдин пикири бул эксперттердин бири эмес, бул экспертизанын пири. Элге эмне керек эртең? Элге каражат керек эмес, элге адамзат керек. Эл эмнеге кызыгып турат? Эл бүгүн ошол темирге эмес, теңирге карабайбы өкмөт деп атат. Уранды ачкан өкмөт куранды ачпайбы деп турат. Эл эмнеден коркуп, эмнеден чочуп турат? Эң ириде эртеңкисинен чочуп турат. Анан сиз экспертиза, эксперт. Убагында Жантөрө Сатыбалдиев, мына Кубатбек Айылчиевич билет болуш керек, Майлуу сууга барганда айткан: СССР уранды казып кетти, пайдасын көрүп кетти, проблемасын бизге калтырып кетти, жазгыла, Орусия бизге 30 миллион доллар берсин деп кат жаздырткан Дмитрий Анатольевич Медведевго. А биз бүгүн болсо Орусиядан ошол жапканга 30 миллион сом доллар ала албай, ачканга 30 миллион доллар алганга ыңгайлашып отурабыз да. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Сиз, Усубалиев убагында буга каршы болгон, сиз ал кишинин жердешисиз. 10 секунд. Улуу киши Усубалиев каршы болгон нерсеге сиз жакшы болуп койсоңуз, тарых сизге каршы болуп калат. Ушуну андан көрө чатак чыгарбай эле чакыртып алыңыз, каршы кояман болот. Ушуну айтып коеюн. Рыскел Чыныбекович, бул эми туура маселе. Сиз дагы күйүп атасыз, биз дагы ошо жаран катары, мен ошол уран аччу жерде чоңойгон баламын. Бирок мындай да, ачыгын айтышыбыз керек. 10 жылдан бери лицензияны берип иштеткен, өзү иштеп аткан компаниянын да тагдыры бар да. Алардын кыргыз мамлекетине кое турган доосу бар. Мына ушулардын баарын комплекстүү чечели да. 10 жылдан бери жергиликтүү бюджетке, эки айыл өкмөткө төлөп жүргөнү бар. Анын баарын ачык айтышыбыз керек да. Булардын баарын экспертиза жанагындай корутундусун чыгарса, элибиз иштетпейт десе, анда ошол компания менен кайра сүйлөшүш керек. Мына элибиз момундай чечип атат, сиздин тагдырыңызды мындай кылабыз депчи. Анан инвесторду чакырып алып, лицензиясын берип, бир эмес, беш жолу кайра кайра кайталап тастыктап берип, анан эртең сен чыга бер, элибиз болбой атат деп айтыш үчүн да бизге мындай негиз керек да. Мен ошол жагын айтып атам. А так мен деле ошондой оюм бар. Экология менен биздин жарандардын ден соолугу, акча эмес, экономика эмес, сиз айткандай, биринчи орунда экология менен адамдын ден соолугу. Рахмат. Ошо берген лицензияны берген кишилердин жоопкерчилигин да караш керек.